Саламатсыздар бы, эфирде жаңа таран алып баруучусу мен Абай Нурбашевиков, алгач бул күнү катталган окуялардын кыскача түрмөгү. Турмуштун оорусун кечирип келгенине өз баласын өлтүрүүгө аракет жасаган ал боюнча териштирүүлөр башталды. Президент Сооз фондун камсыздандыруу төлөмдөрүнүн тарифтерин кайра карап чыгууну өкмөткө тапшырды. Дыйкандарга берилчү насиянын пайызы түшүп, мөөнөт узарып, кыргыз алынды деп ишендирет өкмөт башчысы. Кышы бою чатырларда жана контейнерлерде күн өткөрүп келген Чай Чайылдын тургундарына жардам жеткирилди. Кыргызга жат болгон сапаттын бири өз баласын көчөгө таштоо сыяктуу көрүнүш күн санап көбөйдү. Ата айтайын дегениңиз, жакын деле 14-февраль көпчүлүк жаштардын арасында сүйүү күнү деп аталып жүргөн күнү дал ошол тоо сүйүүдөн жаралган наристесин көчөгө таштап кеткен аял кармалды. Ал өз баласынан кутулуу үчүн ар кандай айла амалдарды колдонуп, керек болсо аны өлтүрүүгө чейин барган. Негизи эле канынан жаралган наристени мындай кордукка салуусун себеби эмнеде? Кийинки материалда. 14 февраль күнү Ош шаарынын Курманжан Атал көчөсүндө көп кабаттуу үйлөрдүн биринин подъездинен болжол менен бир жаштан өткөн ымыр кайталган. Аны ошол жерде жашаган бир тургун Ош шаардык балдарды жана үй бүлөнүн калынына келтирип борборуна алып келип таштап кеткен. Ошол эле учурда калаанын социалдык камсыздоо бөлүмүнө белгисиз бир аял баласын 13 февраль күнү көп кабаттуу үйлөрдүн кире беришине таштап кеткендигин айтып, аны кайрадан таап берүүлөрүн суранган. Аталган бөлүм кызматкерлери дароо Ош шаардык ички иштер башкармалыгына билдирүү жасашып, издөө иштери башталган. Сулаймонтоо милиция бөлүмчөсүнүн ыкчам иш аракеттеринин негизинде ташталган жаш наристенин кай жерде экендиги аныкталган. Мына облыс стоматология поликлиникасынын жанындагы тушундагы домдун 2-нчи подъездинен ошо подъезден табылган. Ошол жерде бир студент бала көрүп калып, аны алып келип ушул жерге таштап кеткен экен да, детдом мына балдар үйүнө. Ушул жерден биз аны изилдеп атып, баланы ушул жерге алып келгенин билип, азыр тактап, бала бүгүнкү күндө эми состояниясы оор, врачтан да өзгөр азыр көрдүңөр. 13 февралдан 14 февральга чейин сууктун күнүндө таштан ысымал көчөдө калып кеткен ымыркайдын абалы албетте жакшы эмес. Жалгыздыкта калып коркуп калгандыктан ба, айтор бүгүнкү күнгө чейин ыйы токтобогон. Ош шаардык балдарды жана үй бүлөнүн калыбына келтирүү борборунун жетекчисинин билдиргенине караганда, ымыркайда атайын текшерүү жүргүзүшкөн жана анын денесинен күч колдонулган сыяктуу көк дактар табылган. Келген абалда бул 14 күнү келди, саат 8 жарымдарда келди. Эден кызматкери менен анын келгенде өтө беспокойно болчу, бала буту колун устап калган, үшүп анан температурасын өлчөп кабыл алдык, кийимдерин бүт алмаштырып тамак ашын эме болдук, бирок ошондо дагы ошол түнү беспокойно болуп чыкты да бала. Себеби дегенде коркуп калган балачы, чөчүп калган да. Эмнеден чөчүп калган эми өзүңүздөр эсилдейсиздер. Бирок мойнундагы дактары ошол азыр кичине дагы кайтып калыптыр. Кичине кайткан. Бул дактар эмнеден болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Эми бала мен как дарыгер катары айтам, бала мойну менен жыгылбайт да, жыгылса дагы башка жерине түшүш керек эле да. Бул деген атайын кармалган жерлери ошон үчүн дак болуп турат да. Чындыгында тартип сакчылары менен биргеликте баланын моюндарын карап көргөнүбүздө өзүңүздөр көргөндөй көк дактарды көрүүгө болот. Мына ушундай ымыркайдын зордук зомбулукка кабылгандыгы күмөндөлгөн соң, анын апасы да милиция кызматкерлери тарабынан табылып, учурда ал убактылуу кармоо жайга киргизилди. Өз баласын өгөйлөп, ага күч колдонуп, түн ичинде көчөгө таштап салуусунун себеби эмнеде экенине кызыгып сурап көрдүк. Анын айтымына караганда, кадимкидей эле турмуш куруп, жолдош экөөнүн ортосунда мына бүгүнкү көчөдө калып, ата эне мээриминен ажырап жаткан бала төрөлгөн. Бирок күйөөсү аталык милдетин аткарбай, иттен жок же биттен жок болуп, дайынсыз эле бир кара курсан кампайтып, үй бүлөнүн оокатын алга жылдырууга киришкен эмес. Баласын өз турмушун өткөрүү оорго турган эне акыры өз баласынан кутулуп, аны өлтүрүп салууну чечкен. Апам үйүндө жүргөм бир арайчы. Ошо күйөөм багал болуп ошол жерде жүргөм апамкында. Анан кичине тузга тургандан кийин папаңга кеткенбиз. Папаңга кетип багалбай. Катып багалбай койдуң, акча жокпу? Күйөөңбү? Өзүм иштейин десем иштетпеди. Баланын моюндагы издер эмне издер? Сен мунтуңбу бала? Ооба. Ооба. Эмнеге? Өлтүрөйүн дегем. Курсагында тобуза көтөрүп өз канынан жаралган баласын өлтүрөйүн деген эмнеге эмне дээрибизди билбей калдык. Ар бир пенде өз ырыскысы менен деген кеп бар эле. Бирок ымыркайдын ырыскысы кай жерден кайсы күнөөсү үчүн жок калды. Айтор түшүнүксүз. Негизи эле баласын көчөгө таштап кетүү бул адам затына, анын ичинде кыргыз элине жарашпан сапат экенин ойлоп, жүрөгүң түпкүрүнөн жанчылат. Дагы бир өкүндүрүүчү нерсе көчөдө калган кыргыз балдарынын күн санап көбөйүп жаткандыгы ар бир адамды ойготуучу жана таасирленчү жагдай. Абай Нурбашевиков, Бектен Акылбек уулу, Ош Прим жаңылыктары.
Кошумчалай кетчү жагдай жогорудагы окуя боюнча Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык адам өлтүрүүгө аракет жасоо фактысы боюнча кылмыш иши козголду. Бүгүн таңкы саат 6:00 чамасында Жалал Абад облусунун Кыргыз-Өзбек чек арасына жакын аймагында күчү 4.5 балга жеткен жер силкинүү катталды. Сейсмология институтунун маалыматына караганда жердин титиреши Акыр районунун Кызыл Жыяр, Атана, Сарыгаш айылдарында 4 балл, Кербен Үчкорган айылдарында 3 балл, Таш Көмүр шаарында 4.5 балл болуп сезилди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда кыйроолор жана жабыркагандар жок. Мамлекет башчысы социалдык фондко төлөнүүчү камсыздандыруу төлөмдөрүнүн тарифтерин кайра карап чыгууну өкмөткө тапшырды. Президент социалдык фонддун төрагасы Мухаммедкалый Абылгазиевди кабыл алды. Жолугушууда Алмазбек Атамбаев пенсиялардын көлөмү ар бир төлөмдөрдүн камсыздандыруу өлчөмүн төлөгөнүнө жараша болорун өлкө калкынын көпчүлүгү түшүнөрүн белгиледи. Бирок тажрыйба көрсөткөндөй, азыркы система биздин электиктер жашап жаткан, эмгектенип жаткан кырдаалды жана шарттарды толук эске алган эмес. Азыркы система боюнча чакан жер үлүшү бар адамдар менен ири жер элдеринин ортосунда теңсиздик орун алган, деди президент. Ушуга байланыштуу өлкө башчысы социалдык адилеттүүлүктүн принциптерин турмушка ашыруу максатында жана төлөмдөр боюнча жүктү адилеттүү бөлүштүрүүнү эске алуу менен тарифтерди кайра карап чыгуу тууралуу маселени өкмөткө жана соц фондко тапшырды. Дыйкандарга бериле турган насиянын пайызы түшүп, мөнөт узарып, күрөө салынды. Бул тууралуу премьер-министр Темир Сарыев Кыргызстандагы радиолордун биринде берген маегинде билдирди. Анын айтымында быйыл дыйкандарга бериле турган насиянын баштапкы төлөмү буга чейин 30% болсо, эми 10% түштү. Төлөм мөнөтү буга чейин 2 жыл болсо, мындан 3 жылга узартылды. Мурда дыйкан насияны алары менен төлөп баштаса, жаңы келишим боюнча 6 айдан кийин төлөйт. Аны менен катар 100 000 сомго чейин сумманы алган дыйкандарга эч кандай күрөө талап кылынбайт. Бул тууралуу эл чарба багытында 5 миллиард сом насия берилген болсо, быйыл бул сумманы 10 миллиардка жеткирил деп жатабыз. Мындан сырткары Кыргыз-Орус бирлешкен фонду да 12% менен бир жылдан кийин төлөнүп баштай турган насияларды 5 жылдык мөнөткө берип жатат, деди Сариев. Зилзаладан жабыр тарткан Карасу районунун Чайчайлинин тургундарына Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примов тарабынан көмүр берилди. Кышы бою чаталарда жана контейнерлерде күн өткөрүп келген аталган аймактын тургундары үчүн бул чоң жардам. Кыштын ызгар суугуна чайчиликтер кандай шартта жашап жатышат? Кесиптешим Кенжебүй Мамат Садыкова кабарып келген. 17 ноябрь күнкү жер түтүрөөдөн 4 баланын энеси Айчүрөк Осмонованын үйү жапа чегип, 4-чү категорияда экендиги аныкталган. Мамлекет тарабынан убактылуу контейнер берилгени менен Айчүрөк айым сууда катары берилүүчү 200 000 сомду ала албай келет. Айтымында буга жолдошунун шартка байланыштуу Өзбекстандын жараны болуп калгандыгы себеп. Түшүп калган үйүбүз кайнатамдын намында болгон. Азыр мен күйөөмдүн намына өткөзүп алайын десем, күйөөм Россияга бар, Россияда болбогон бир себептер менен кармалып калгандыгы үчүн мага ал доверенность бериш керек экен, доверенность бере албайт, макулдуктун нерелерин да эч нерсени бере албай, өзгөрө албагандыгы үчүн мен азыр документ өзүмдө болбогон сууда алып мен эч кандай үй сала албайм да. Ошон үчүн өзүмдүн намыма өткөзүп беришсе. Балдарын жалгыз багып жаткан эне мамлекеттен эч кандай жүлөк пул да албайт. Учурда тиргилиги ар тараптан келген жардамдардын эсебинен болуп жатат. Бак тарактарыбызды кыркып жагат элек, кыйналат элек, үшүйт элек, суук, суук деле катуу болуп атты, жок көмүр келди, биз мындай жакшы эле жашап, жашообуз жакшы эле болуп, жакшы эле отторду жагып, жылуу эле жашап аттык. Көп эле ушул бизге кымсыз кылып, көмүрдөн кем кылбаган ошол Примовго да чоң рахмат. Чоң рахматыбызды айтабыз. Айчүрөк Осмонованын Жогорку Кеңештин депутаты Улан Примовго ыраазы болгондугу жөн жерден эмес. Кышы бою контейнерлерде жашап келгендерге жардам иретинде буга чейин 150 тонна көмүр таркатылган. Жаз алдын кайрадан күндүн суук ташынан улам чайчиликтерге бул жолу 47 тонна көмүр алынып келинди. Биздин ишкана ар дайым ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген, оор акыбалда жашаган жакыр адамдарга, инвалидтерге ушундай ар дайым ушундай жардам беребиз. Бул азыр бул жерде жер түтүрөөдөн ушундай муктаж болуп, азыр суукта калып ушу кыйналып аткан адамдарга дагы азыр ушул жерге ушу жардам бериш үчүн көмүр алып келдик. Ушундай жардамдарды биз ар дайым ушундай бере беребиз, ушу берүүгө ар дайым даярбыз. Жер түтүрөөдөн Чайчы аймагы боюнча 122 үй жабыр тарткан. Мамлекеттен же түрдүү донорлордон келген жардамдарды зыянга учураганына жараша адилеттүү бөлүп берүү үчүн атайын комиссия түзүлгөн. Эми алар келген жардамды атайын комиссияда бөлүп беришет. Рахмат ушу берип аткан адамдарга, алып келип аткан мына ушу шопуларга, ушунча суукта калбай алып келип атышат шопулар. Ушуну Абкебек Рахмат эми ошону болушунча жеткирип берди. Биз эми ушу айыл боюнча жакшына баарыбыз
немегылы ынтымак менен бөлүп алабыз. Теричи Кубан ишканасынан алынып келинген көмүрдү улай бүгүн Чайча аймагына өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү келип, жергиликтүү тургундар менен жолугушту. Ил аралык донорлордон келген жардамдардын негизинде бул жайга 1 тоннадан ашуун консервалаган эт, 8850 килограмм ун, 800 килограмм кумшекер, май, макарон жана башка азыктар алынып келинген. Азык-түлүктөр жетиштүү болгон менен жергиликтүү тургундар өкмөт өкүлчүлүгүнө берүүчү 200 миң сомдук сууда аз экендигин билдиришти. Бирок Талайбек Сарыбашев бийликтин андан ашык акча берүүгө мүмкүнчүлүгү жок экендигин тастыктады. Анткени менен жер түтүрүүдөн жабыр тарткандар үчүн атайын ачылган фонддо 52 миллион сомдон ашуун акча бар. Эми ал сумма өтө начар абалда күн өткөргөн жарандарга бөлүнүп берилиши мүмкүн. Бирок өкмөт өкүлчүлүгү белгилегендей, элдин муктаждыктарын канааттандырууда жеке ишкерлердин орду чоң. 432 үй бүлө 4-5 даражада бүгүн ушунда мобилдик үйлөрдө туруп атышат. Мына буга чейин дагы бир ушул айылга эле бир 120 тонна көмүр берген экен Пертовка ишканасы. Бүгүн дагы мен кече суранып, ушул дагы көмүрлөр түгөнгөн үй бүлөлөр, кыйналган үй бүлөлөр бар экен десем, ушул мына Чайча айылына дагы бүгүнкү күндө дагы 40 тонна көмүрүн жардам берип атат да. Эми ушу эл деле мына бүгүнкү күндө ыраазы болуп, ыраазычылыгын айтып атат ушул мекеме ишканага. Мен да ыраазычылык билдирем, мен баягы колунда бар экен ушул элден кабар алып жардам берип атат. Жогорку кеңештин депутаты Улан Примов тарабынан буга чейин жер түтүрүүдөн жапа чеккен Алай районуна 300 тоннадан ашуун, Чоңалай аймагына 200 тонна көмүр таркатылган. Ар дайым карапайым элге жардам колун сунуп келген инсандын бул акыркы кадамы эмес. Жардамга муктаж жарандарга жардам берүүгө даяр. Кенжебек Маматсадыкова, Мирлан Орманов, Ош Берим жаңылыктары. Рулу оң жактагы унаа менен жүргүнчүлөрдү жана коммерциялык жүктү ташууга байланыштуу мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин унаа байланыш архитектура жана курулуш комитетинин кезектеги жыйынында талкууланды. Белгилесек, Жогорку Кеңеште уңурулдуу унаалардын жүргүнчүлөр менен коммерциялык жүктөрдү ташууга тыюу салыгы өкмөтү 2020 жылдын 1 январына чейин узартуу демилгесин көтөргөн. Жаңыдан күчүнө кирген мыйзамга ылайык ага 2016 жылдын 1 январынан тарта тыюу салынган. Тармактык комитеттин мүчөлөрү тийиштүү мыйзам долбоорун талкуу эле 2 окууда парламенттин короосу алып чыгуу чечимине келишти. Мындан ары үйлөнүлпө тойлорундагы унаа гербени саны 5 машиненен ашпашы шарт. Ош облустук жол кызматтери шаар кыдырып бул маселе боюнча кала тургундарынын арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Кененирээк Орозбек Шарабидин уулу айтып берет. Сен башы болуп а? Сен ушу дайыма ушу Айжигит ака мындай кылайлы балдарды деп туруп көп эле неме кыласың? Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жол кайгыл кызматы үйлөнүү үлпөт тойлорго чыккан унаа кортеждерге чектөө киргизүү максатында айдоочуларга түшүндүрүү иштерин уюштурду. ЗАГСта жүрүп атканда 5 машина ашпастан жүрүш керек болду. Азыр өзүңөр билесиңер, мына шаардын ичинде анча байкалбайт. Но бирок мына чоң жолго чыкканда, мына Ош Алай, Ош Бишкек жолуна чыкканда поток движения өзүңөр көрбөсө өтө көп. Еще жанагындай колонна болуп кетип атат, ЗАГСтын машиналары 10-15 болупчу. Арттагы машина же обгонго чыга албайт, же араңарда аралык кичине калтырбайсыңар. Ошонун негизинде анан кийин баягы машиналар встречный полосага чыгып кетип атат, карама каршы тилкеге чыгып атат. Анан сөз жол кырсыгы болуп кетти. Өкмөттүн 1999 жылдын 4 августундагы жолдо жүрүүнүн эрежелерин жана транспорт каражаттарын пайдаланууга чыгаруу жана кызмат адамдарынын жолдо жүрүүнүн коопсуздугун камсыздоодогу милдеттери тууралуу токтомуна толуктоолор киргизилген. Ага ылайык Ош облустук жол кайгыл кызматынын башчысы төмөнкүлөргө токтолуп өттү. Жол чыккан учурдан башталып уже бул ишке аша баштады. Мунун өткөрүп аткан себеби мына азыркы учурда жаз айлары келип жолдо транспорт каражаттары уже көбөйө баштады, тойлор дагы мындан бул жака активдештириле башталат. Ошондуктан азыр алдын алуу иштерин ушул учурдан баштап такай көзөмөлгө алууга бизде иш чаралар иштелип чыкты. Коомдук тартипти көз көрүнөө бузуу жана транспорт каражаттарынын катышуусу менен белгиленген тартипте макулдашылбаган мелдештерди уюштуруу жана катышуу, жол кыймыл үчүн коркунуч түзүп жүрүүлөр, ошондой эле 5 ашык транспорт каражаттарын үйлөнүү үлпөт колоннасына чыгуу административдик кодексине ылайык 3000 сомдон 5000 сомго чейин айып пул салынат. Бул киргизилген өзгөртүүлөргө айдоочулар да макулдуктарын билдиришти. Мыйзамды өзү колдойбуз. Азыркы убакта биринчи эле сезондо. Бизде сезон өзү сентябрь, октябрь, ноябрь 3 ай гана сезон. Башка убактарда эми башка деле жумушубуз бар. Анан эми чындыгында баягы президенттин өзүнүн немеси бар. 5 гана машина чыгууда. Анча мынча эми күйөө анан достору заказ кылышы мүмкүн, ал ашыкча.
бирден экилер кошулуп барышым. Андай деле сезон деле жок азырчы. Мындан сырткары бул өзгөртүүлөрдүн катарында унаа ээн баштыгы беренеси да бар. Бул беренеде автоунаанын ичинде болгон учурда коомду жана кыймылдын башка катышуучуларын сыйлабай, ачык айкын коомдук тартипти жана жарандардын тынчтыгын бузган учурда да 3000 сомдон 5000 сомго чейинки айып пул салынат. Орозбек Шарабдин уулу Нуржигит Чолпонбаев, Ош Берим жаңылыктары. Ал эми кезекти дүйнөдө болуп жаткан окуялар менен Алам алкагындагы рубрикасы улантат. Ярославльда жаратылыш газдын жарылуусунун кесепетине 5 кабаттуу турак жай олуттуу жабыркады. Бул тууралуу Россиянын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аймактык борборунун өкүлү РИА Новости агенттигине билдирген. Жарылуудан 15 батир бузулуп, алардын 5 толугу менен кыйрады. Кырсыктан жабыркабаган батирлердин тургундары коопсуз жайга көчүрүлдү. Куткаруучулар аман калган 4 адамды куткарып ооруканага жеткирген. Урандылардын астында дагы 4 адамдын жансыз денеси табылды. Учурда кырсык болгон подъездде канча адам жашаган такталууда. Алдын ала маалыматтар боюнча жарылуу болгон үйдө 22 адам жашайт. Издөө куткаруу иштери уланууда. Орусиянын жүк ташуучуналары бул кемелери менен Евро бириндик өлкөлөрүнө жетиш үчүн Литваны көздөй бет алды. Киев орусиялык транспортко Украина аймагы аркылуу жүргүзүлгөн транзиттик каттамдарга тыюу салгандан кийин айдоочулар айлампа жол издөөгө аргасыз болгон. Бирок бул кадам товар ташууларды кыйындатты, анткени Москва менен Варшава жүк ташууларга жаңы уруксат алуу боюнча макулдашууга келе элек. Белоруссия Литва чек арасында Орусиянын бир топ уналар токтоп турат. Поляктар жүктөрдү өздөрү ташып башкаларга жол бергиси келбейт. Демек Россиядан да Литвадан жүк ташуучулар керек эмес. Поляктар болсо болду деп арызданат айдоочулар. Ал эми Украинанын коридоруна токтолсок, өткөн жумадан бери Украинанын улутчул топтору орусиялык транспорттун жолун бөгөп баштаган. Алгачкы тосмолор Закарпатияда пайда болуп, акцияга Украинанын дагы бир катар областтар кошулган. Буга жооп катары орус бийлиги Украинада катталган жүк ташуучу уналарга Россия аймагы аркылуу өтүүгө тыюу салган. 2 сутканын аралыгында орус украин чек арасында Украинанын 160 жакын жүк ташуучу унасы топтолгон. Ал эми орусиялык уналар Евро бириндик өлкөлөрүнөн Украинага кире албай турушат. Японияда ички дүңөндүрүм күтүлгөндөй болбоду. Өлкөнүн өкмөтү берген маалыматка ылайык, октябрдан жыл аягына чейин ички дүң продукция 1.4% төмөндөдү. Ал эми мурунку кварталда Япониянын экономикасы 1.3% гана өскөн. Синдзо Абэнин өкмөтү өндүрүштү өнүктүрүү аракетин көрүп, кайра каржылоонун терс үстөгүн киргизген. Бирок соңку учурда тышкы рынактагы суроо талапка ээ болбой жаткан, бирок экспортко болжонгон Япониянын экономикасына бул чара жардам бере албады. 4-нчү кварталда Япониянын экспорту 0.9% төмөндөгөн. Экономика жаатындагы программа отчеттук мезгилде 0.8% төмөндөгөн ички суроо талапка оң натыйжасын бербеди. Түркмөнстан президенти Курбангулу Бердимухамедов башында турган комиссия жаңы конституцияны иштеп чыкты. Ага ылайык президенттик мөөнөт 5-тен 7 жылга чейин узартылып, өлкө башчысынын жаш курагы боюнча чектөө алып салынат. Бул кадам экспорттук кирешелер азайган учурда табигый газга бай өлкөнүн азыркы башчысынын ыйгарым укуктарын бекемделишине өлгө түзөт. Бийликке баш ийген Түркмөнстан парламенти расмий басылмаларда жарыяланган баш мыйзамдын жаңы версиясын кабыл алышы мүмкүн. 2012 жылы Бердимухамедов президенттик мөөнөткө 2-нчү жолу шайланган. Азыркы конституция талапкер үчүн жаш курагы боюнча 70 жашка чейин деген чек коет. Учурда Түркмөнстан президенти 58 жаштан. Борбор Азия өлкөлөрүнүн башка лидерлери дагы энергобулактарга болгон баалардын төмөндөөсү жана коңшу Россиядагы рецессияга байланыштуу бийлигин бекемдеп алуу аракетин көрүүдө. Тажикстанда баш мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча референдум май айына белгиленди. Ага ылайык өлкөнү 23 жылдан бери башкарып келаткан Имамали Рахмонго президенттикке чексиз жолу шайланууга уруксат берилет. Ал эми Казакстан президенти Нурсултан Назарбаев парламенттик шайлоо мөөнөтүнө мурда өтө турган жар салды. Бул президенттин Нур Отан партиясына мыйзам чыгаруу органын көзөмөлдөп турууга шарт түзөт. Гонконгдо таң калуучу гүлзар пайда болду. Виктория аймагында кечки күгүмдө жарык берүүчү 25 000 даана роза гүлүн ачты. Гүлдөрдү 80 адам орноткон. Жарык берүүчү гүлдөр Сеулда башталган Light Rose Garden коомдук кар долбоорунун негизинде жаралган. Гонконг шаары эл аралык турнинин биринчи токтоочу жайы болуп саналат. Долбоордун негизги максаты көптөгөн элдерге сүйүү жана бакыт тартуулоо. Ар бир адам бул жерге үй бүлөсү, достору жана сүйүктүүсү менен каалаган убактысына келип, бул кооздуктан рахат алса болот дейт Банком компаниясынын директору Йон Чингион. Ак розалар тунук, таза сүйүүнүн символу болуп саналгандыктан долбоордун түзүүчүлөрү дал ушул гүлдөрдү тандаган. Гонконгдун жашоочулары жарык чачкан гүлдөрдү жактырып, алардын жанында сүрөткө түшүүдө.
гүлдөр романтикалуу жана сонун көрүнөт. Бул сыяктуу иш-чараларды Гонконгдо көрүү чоң кубаныч дешет алар. Ар бир гүл нымдуулуктан коргоочу, жарык берүүчү жанардан жасалып, жети катмардан турган ак жалбырактарга оролгон. Виктория аймагындагы гүлзар 22 февралга чейин күндө 6-дан 11-ге чейин жарык чачып турмакчы. Оштоо көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты Курман жандатка аймактык кеңешиндеги жеңиш эс алыбагына карагай көчөтүн отургузушту. Бүгүнкү күнгө чейин жеңиш эс алыбагы караосуз калган. Азыркы учурда эс алуу жайда көрктөндүрүү иштеринин алгачкы этаптары башталууда. Жалпысынан аталган жайга 100 чукул ийне жалбырактуу дарак эгилген болсо, шаар боюнча 2000 ашык ушул сыяктуу көчөттөр калабыздын көркүнө көрк кошуу үчүн эгилүүсү максат алууда. Ошол эле шаарыбыздын ар кайсы аймактарына отургузулуп жаткан карагай дарагы кан басымынын жогорулашына, жүрөк ооруларына, ошондой эле бронхит сыяктуу ооруларга шыпасы бар. Мындан сырткары жеңиш эс алуу жайы быйылкы жылы толугу менен оңдолуусу күтүлүүдө. Бул үчүн аталган комбинат инвесторлорду табуунун аракетин көрүшүүдө. Мына быйыл биз Оштогу көрктөндүрүү жашылдандыруу чарба комбинаты жылдагыдай көчөттү эгип атабыз да. Биринчи этапта биз ийне жалбырактуу көчөттөрдөн эгип атабыз. Ийне жалбырактуу атап айтсак, ийне жалбырактуу сасна дарагы. Бул сасна дарак 500-600 жыл жашайт. Биринчиден, экинчиден бул жашы кышы жазып жашыл болуп турат. Анан үчүнчүдөн бул мынау лекарственный значениеси бар да. Мына ооругандар фитенсиди выделяет да, микробторду өлтүрүп турат. 2016-жылы тарых жана маданият жылы деп белгиленгендиктен жер жерлерде аталган жылдын урматына карата иш чаралар өткөрүлдү. Мындай саамалыктан куру калбаган ОШМУнун тарых жана юридика факультети 21 февраль бүткүл дүйнө эле кеңейтүү күнүнө карата адабий музыкалык кече уюштурушту. Анда катышуучуларга 4 программа боюнча тапшырмалар берилип, аталган факультеттин студенттери өз өнөрлөрүн тартуулашты. Алар көркөм окуу, элдик ырларды аткаруу, элдик бийлерди бийлөө, ошондой эле улуттук музыкалык аспаптарда ойноо болуп саналат. Бүгүнкү иш чарага катышып, таланттуу студенттерден түзүлгөн командалардын алдыңкы орундуктарга ээ болгону ОШМУнун бул майрам боюнча өткөрүлүүчү масштабтуу иш чарасына катышуу мүмкүнчүлүгүн алышмакчы. Бүткүл дүйнөлүк эне тил дегенде бул ар бир улуттун өзүнүн эне тил майрамы да. Кыргыз элинин кыргыз тили майрамы, орус элинин орус тили майрамы, өзбек элинин өзбек тили майрамы. Бул жерде негизги иш чаранын максаты ошол студенттердин жан дүйнөсүн байытуу жана ошол улут аралык ынтымакты чыңдоо, бекемдөө негизги максаттардан болуп эсептелет. Юридика факультетинде мындай иш чаралар бир топ жылдан бери эле колго алынган жана өткөрүлүп келүүдө. Мекенибиздин тынчтыгы үчүн жан аябай күрөшкөн Ооган согушунун ардагерлерине келечек балдар чыгармачылык борбору тарабынан майрамдык маанай тартууланды. РБИ жана суроо жооп менен коштолгон чакан иш чарага кесиптешим Сымбат Абдакимова да күбө болуп келген. Ооган согушунан советтик жоокерлердин кайтканына 27 жыл болду. Бул күнү жер жерлерде апааттан кайтпай калгандарды эскерүү иш чаралары болуп өттү. Мына ушундай саамалыктардан келечек балдар чыгармачылык борбору да четте калган жок. Анда таланттуу балдар тарабынан ооган ардагерлеринин маанайын көтөрүү максатында чакан кече уюштурулду. Бул иш чара аркылуу жаштарды мекенчилдикке тарбиялоо иши да колго алынган. Кийинки убактарда өзүңүздөргө белгилүү болгондой балдар мекен, ата мекен, анан уулууларды урматтоо, ардагерлерди сыйлоо, бул ардагерлер ким деген суроого жоопту издеп таппай атышпайбы. Мына ошол сезимдердин ойготуш үчүн, балдардын патриоттук мекендик сезимдерин ойготуш үчүн биз мына ушул иш чараларды үзбөй дайыма өткөрүп келебиз. Ооган согушунун 4 ардагери чакырылды. Иш чаранын жүрүшүндө ардактуу конокторго согуш туурасында слайддар көрсөтүлдү. Андан сырткары ата мекенибизди даңазалаган ырлар менен бийлер аткарылып, бүгүнкү биздин тынчтык үчүн күрөшкөн ардагерлерге окуучулар ыраазычылыгын билдиришти. Биздин тынчтык үчүн күрөшкөн ата бабаларыбыз ар дайым тынч болсун, аман болсун, элибиз тынч болсун, ата журтубуз ынтымакта жашасын. Ардагерлердин айтымында согуш убагында оюңа эч нерсе келбейт, бир гана максат душманыңды жеңүү болгон. Андай күндү эч кимдин башына салбасын, заманыбыз тынч болуп, согушту жаштар кинодон гана көрүшсүн деген тилектерин билдиришти. Мына балдар, кыздар, алар нежекелери жашынакай өздөрүнүн чарымдарын тартуулашты. Биздин жаш кезегибизди элестетип, бизди дагы бир канча жашка жашартышты окшойт. Жерибизде, элибизде тынчтык эле болсо экен, ушул балдар ырдап, бийлеп, жырга биле жүрсө жакшы болот эле деп
Чыгармачылык борбор бул иш-чараны өткөрүүнү салтка айландырган. Анткени эрди көрсөткөн аксакалдар келечек муундарга үлгү көрсөтүп, балдардын сый-урматын көрүүгө татыктуу. Өзүңүздөр күбө болгондой, келечек балдар чыгармачылык борбору тарабынан ооган ардагерлерине атайын чакан концерт уюштурулган. Концерттин жүрүшүндө окуучулар өздөрү кызыккан согуш темасындагы ар кандай суроолоруна жооп ала алышты. Сымбат Абдакимова, Улукбек Нарматов, Ош Берим жаңылыктары. Сиздер Ош Берим жаңылыктарын көрдүңүздөр. Алдыда ММКДМ деген жана Абрай менен таанышып алыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Жаңылык жаңылыктар менен учурашалар.